Бар болсун бал ширин балакайлар деген ниет менен бүгүнкү туулган күн ээси, Иркутский шаарында 2009-жылы 23-ноябрда төрөлгөн Абдыраимов Мансур Кыязбековичти өздүк майрамы менен куттуктаймын. Уулум, 12 жаш курагың кут болсун! Балам мага мээримдүү, боорукер, акылдуу, мени Меккеге алып барат, мага Лексус алып берет. Мага болгон тилектери үчүн сыймыктанам. Баа жеткис байлыгым балам, өздүк майрамың кут болсун деп апаңыз Гүлнур куттуктаган. Баракелде, Мансур, мына ушул айтылган аруу тилектериңиздин баардыгы орундалсын. Апакеңизди буюрса Меккеге алып барыңыз, ак сүтүн актап, кыргыздын желегин желбиретип, атагын алыска таанытып, ар дайым апаңыздын бактына аман болуп, алкыш, аруу тилектериңизди арнап, сиз дагы аман болуңуз. Сизге дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайбыз. Чын эле апаңызга айткан мына ушул Меккеге алып барам, Лексус машина алып берем же болбосо мына ушундай боор берип, апаңызга жылуу сөз менен кубантканыңыз, бул ар бир эле аял затын, ар бир эле эненин жүрөгүн элжиретет. Бар болуңуз, биз сиз менен сыймыктанабыз. Жогорудагы жагымдуу музыкалык чыгарманы Мансур мырзанын урматына жаңыртабыз. Баланы кимдер сүйбөгөн, бап эстеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына азап үйбөгөн. Туулуп калса баласы, төгөнөт экен аргасы, берүүгө даяр жанында болсо эгер анын айласы.